мунуку ушу билбейт экенмин ушуну узуну канча кочкор районундагы ак кыя айыл аймагынын фермери нурлан дөөткулов илиш байкытаев менен мындан эки жыл мурун короодогу малжандықтардың жандыктардын эт багытындагы арашан породасындагы койлорго алмаштырган учурда алардын башы элүүгө жетип асыл тұқым чарбасын уюштурууга мыкты пайдубал түптөлдү антсе да үүштөрүндөгү бир жарым гектар аянтка айдылган тоют керектөөнүн үчтөн бірін араң жабат фермерлердин айтымдарында Bir kıska belirlediğinde bir yarım bin çöp zarar. Gününde üç pires çöp. O sonunda bir boğa 25 kilodan aylansa 75 kilogram çöp, çöp e, ne me 150 gramdan ne güzel özün ne için cemi. Gün bir koyu o da. O sonunda bulara 40-45 kilogram cemi. Bir günde, bir gündür. günde temaya düştüğü geçtiğinde çöp, zaten çatı arkasına girdiğimde cemi. мал багууда баарынан мурда сарамжалдуулукка басым шыққан жогорудагы каармандарыбыз үшін министрлер кабинетинин жақындағы эле айыл чарба кооперативдерин үрөөнчүлүк асыл тукум чарбаларын өнүктүрүү жөнүндөгү 309-шы тогузунчу үміт үмүт отту тутандырып азбы көп қошымша жер алуға мүмкүнчүлүк жаралғансыды. эгер көздөлгөндөр жүзөгө ашса азырынча бұтына тамтуң тұрған турган чарбанын кеңейэри күтүлөт андыктан жергиликтүү бийлик ээлери мына өз арбайларын өздөрү соққан объекттерге қолдау көрсөтүшсө анын акыбети жаман болбос бизге ошол эң сонун болмок бізге деген жанаг аренда жердің емесінде эле төгүп берет ошо жер аянтыбызды көбөйтүп берсе вот эмеге чарбачылыкка жардам болуп вот бизге эң айыл өкмөттөн эң сонун жардам болмок да ушул боюнча адатыбызча статистикалык маалыматтарга көз чаптырсак нарын облусундагы отуз үч асыл тукум мал чарбасы жана үрөөнчүлүк боюнча он сегиз кооператив кайра бөлүштүрүү фондсунун беш жүз жетимиш беш гектар жерин гана пайдаланышат албетте бул абдан аз жана мындай кейиштүү көрүнүштө алга өнүгүү туурасында кеп кылуу түккө да арзыбайт Алеми сөз болуп жаткан чарбакерлерибиз мекендеген кочкор районундо деле акыбал асмандап кетпейт биздин райондо бөлүштүрүү фондунун мамлекеттик фондунун жери беш миң төрт гектар жерди түзөт мунун ичинен 3447 миң төрт келишим менен баардык дыйкандарга таратылып берилген азыр дыйкандардын колунда туруп атат азыр андан сырткары 1998 гектар жер пайдаланылбаган жер бар ошол фпстин жеринин ичинен алар таштак алыскы эл к албаган жанагы невостребованный жерлер болуп эсептелет да анткен менен тутумуна кочкор району кирген нарын облусунда үч жүз тогузунчу токтомдогу талаптарды аткаруу шыдыр деп кескин тыянак чыгаруу Натура. ооба дээрлик бардык өрөөндөрдө атайын комиссиялар түзүлүп алар кайра бөлүштүрүү фондунун жерлерин такташууда бирок мында жай баракатка жол берип жаткандыктан жазгы айдап себүү жумуштарына чейин асыл мал шаруасындағылардың жана үрөөнчүлүк кооперативлердин эңсегендернин қолға тиері арсар бөлекбай Шерімбек, Нұрбек рахманов лтр қочқор району